деп атабыз. Эми биз эми айтып атабыз го, ушул азыркы басып өтүп аткан күндөрү, кадамдары бул эртеңки келечек үчүн баягы туура жолго багыттоонун максаты болуп туруп атат го. Ошондуктан бул балдарыбыздын эми эч кандай, эми Алла Таалам эчтекеден, өзүнүн жакшы нерселерден эч качан кем кылбасын эже. Биз эми ойлонуп, жүрөктөн туюп, эме сезип атабыз. А бирок ошого карабастан мен дагы бир ирет сиздерден, эжелер, апалар, бул жерде сиздерге ишеним чоң. Ошондуктан ушул наристелерибиздин ушу келечеги үчүн кам көрүүдө ошол сиздерге биз эми кайрат тилейбиз, узак өмүр тилейбиз. Анан эми ушул келечекте ушул балдарыбыздын келечеги негизгиси кең болсун. Мен жогоруда айтып өттүм го, ошо билимдүү жаштардан кылсын, эчтекеден Алла Таалам кем кылбасын. Анан биз азыр эми аким өзү кечээ бизде кабинет министров, өкмөттүн төрагасы келген бул жактачы, ошол менен болуп иш чара да болуп калышты. Ошондуктан аз болсо дагы эми бул ушул балдардын эртеңки ошол жаңы окуу жылында мектеп куралдарына болобу, башкага болобу, бирок биз муну өтө чоң сумма деп айта албайбыз. А бирок кичине болсо дагы ошол баягы атын атаса деп калат го, ошого дайым сиздер мамлекеттин жүрөгүндө турасыздар. Ошондуктан эч качан бул жерде мына өкмөттүн дагы орун басары турат, булар дагы эч качан баягы көз жаздында калтырбайт да сиздерди. Ошондуктан эми биз аз гана болсо да кичине белектерибиз бар, эжелер, апалар, ушуну тапшырып койсок, мындай катардан эле бере беребиз да. Балдар чыксынбы? Дагы Салиха, жакшы окугун, кызым. А мына ушул акимдин сага подаркасы. Момун кызы Гүлсебар. Жакшыбы? Курманбаев Сырдаш. Сырдаш. Алимов. Канчада окуйсуң? Төрттө, беш. Илмидин. Илмидин. Аяна. Канчада окуйсуң, кызым? Төрттө. Назарова. Махматжанова. Келе. Фурканова. Абдыгапарова. Өмүрүңөр узун болсун, эч нерседен кем болбогула. Ошолордун пешенесин сыйласаңыз, силерди да Аллахым сыйласын, сыйласын, урмат сый көргүлө, эч нерседен кем болбогула. Биздин балдарыбыздан чоң кыздардан болуп, Кудай кааласа болот, эже. эл ишенимде актай турган кыз болсун. Отличный окутуп атам, эми үмүтүм чоң ошол кыздан. Рахмат. Алижанов. Ай, Аллах. Алижанов, атың ким? Тимур. Курманбаева. Кана, бетин тосчу. О. Э, биякта. Рахмат де. Төлөсөң экөө жолугат. Кимдер асансың? Алсаң сен. Дагы бир жолу. Силерге эми рахмат. Биз ушу балдарды эсиңерден чыгарбай, көңүлдөрүн көтөрүп тургандарыңар үчүн рахмат. Амин. Өмүрүңөр узун болсун, эч нерседен кем болбогула. Кудай ушулардын пешенесин сылап жүргөн элибизге, журтубузга, акимиятка, президентибизге ыраазычылык билдиребиз. Амин. Аллахтан өмүрлөрүңөр узун. Тынч болуңуздар эми. Элибиз, журтубуз Ден соолукта болуңуздар. Сеники. Сырдашпас. Эже. Мына айыл өкмөттүн атынан экен сага подарка, майлыбы? А кана, жүгүр бияка подарок. Ким эле? А, Алинур. А, Алинур, майрамың менен, а. Бияк карап кой. Бияк. Кел, мына кызыбызбы? Сырдаш кана экен? А, сен, а. Бияк карап кой. Болду, рахмат чоң. А, болуптур, рахмат, эжелер. А, болуптур, болуптур. Мына биз бүгүн Көк Жар, Төөлөс, Кулатов, ошондой эле Бел айыл өкмөтүнүн уюштуруусунда өткөрүлгөн бир жакшы иш чарага катышып өттүк. Мындайча айтканда, эртең ошо 1-июнь балдардын эл аралык майрамына карата иш чара уюштурулуп өткөрүлдү. Муну менен биз дагы ошо район башчысы аким Субакожоев Жакыпбек Мойдуновичтин атынан каалоо тилектерди жеткирип, ошондой эле ушул өзүбүздүн келечектин мууну боло турган жаш өспүрүмдөргө ошол районубуздун башчысынын ошо аз да болсо белектерин жеткирип, ушул балдарыбыздын көңүлүн көтөрүп дегендей, ошол иш чарага катышып отурабыз. Мен дагы убакыттан пайдаланып, жалпы эле мамлекетибиздеги, ошол эле учурда ошо районубуздагы бүт жаш өспүрүмдөр, биздин келечегибиз болгон ошол балдарыбыздын эртеңки майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Аларга ошол келечекте кандай жакшы тилектер болгон болсо, орундалышыны тилектешмин. Келечегибизде ушул жаш өсүп жаткан балдар, улан кыздарыбыз мамлекетибиздин өсүп өнүгүшүнө жана башка мындай жакшы санаалыктарда өзүнүн активдүүлүгү менен, жакшы тараптары менен катышып келишине чын жүрөктөн тилектешмин. Рахмат, алла ыраазы болсун. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Каяктан? Рахмат, мына ушул балдардын пешенесин сылап, көңүлүн көтөрүп келгениңер үчүн рахмат. Ошо демөөрчүлөргө, акимиятка, президентибизге, ишкерлерге баардыгы ыраазычылык билдиребиз. Ушу биздин багып аткан азыркы балдарыбыз ыймандуу, ырыскылуу, жогору илимдүү балдардан болуп чоңоюшсун. Келгендерге ыраазычылык билдиребиз ушул балдардын ата энесинин атынан. Рахмат, балам, силерге. Рахмат, алла ыраазы болсун. Рахмат. Тынч болуңуздар. Урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары, бүгүн 31-май 2024 жылы биз Ноокат районуна караштуу Көк Жар айыл өкмөтүнүн кеңсесине келип, ошол жерде эртең 1-июнь балдардын күнү майрамына карата айыл өкмөт подарка берип жаткан экен. Ноокаттан, райондон жана айыл өкмөттөн подарка берип жаткан экен. Ошол жерден маалымат алып, бизден алса лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Дагы көрүшөбүз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Эртеңки балдардын күнү менен өзүмдүн атымдан жана Ноокат 24 каналынын атынан куттуктайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Саламу алейкум, рахматуллахи баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.